28 бөлүм. Кара булуттун кызганычы. Жарашкагандын чоң ашына кыргыз уруулары кызуу даярдык көрүп жатышкан кезде Бектурдун агасы Баяс Баатыр Куттемирдин айылына куда түшүп келди. Куттемир буудайдын барар жери тегирмен, кыздын барар жери күйөө деп Кабыл Баатыр менен кеңешип Баяска макулдук берсекпи дешти. Аштан кийин эле дароо той кылсакпы деп кеңешип жет өлчөп бирге салбай отурушту. Анан кызыбыздын айтканынан кайра тартпаган көк беттиги бар эле дешип, апасы Жетик Каш менен Сунайымды чакыртышты. Алар ары кетип, бери кетип, өзү бир жообун айтсын деп кеңеш кылып, Айбарчага жеңеси Айсунду жөнөтүштү. Кызга барган Айсун өң алеттен кетип, коркуп кайтып келди. Ал Айбарча Бектур Баатырга күйөөгө барбай турганын, эгер күчтөп күйөөгө узата турган болушса, сокудай ташты төбөсүнө түйүп, сууга чөгүп өлөм деп жоопту бергенин билдирди. Куттемир каарданып, бирок анысын билгизбей, тамагын кырынып, кабыл болсо, ал кыз айтса айтканын жасамайын тынчыбайт деп шаабайлары сууп, эмне кыларын билбей отуруп калышты. Акыры чычкандай кызга алыбыз келбей, ушинтип отура берет белек деп ойлогон Куттемир Айбарчаны чакыртты. Кызга алыстан кеп баштады. Чигил уруусу менен буга чейин болуп келген чатактарды айтты. Буга чейин атасы жарашкаган экөө элин жоолаштырбай кармап келишкенин, эгер кыз Баатырдан баш тартса, Баяс намыстанып согуш чыгарышы мүмкүн экенин да эскертти. Эң эле жакшы күйөө Бектур экенин дагы түшүндүрдү. Бирок бирөөсүнө да Айбарча муйбады. Унчукпаган боюнча өргөөсүнө кетти. Кыз кандай кылар айласын таппады. Биярсландан көптөн бери кабар жок. Кара булутта күздөн бери келе элек. Минтип капыстан Бектур Баатыр колун сурап келет деп ким ойлогон? Ойлонуп толгонуп, акыры кат жазмай болду. Абалын баяндаган катты жазып, эч кимге билдирбей, өзүнө кызмат кылган жигиттердин бири Кутбекти чакыртып, аны Биярсланга жеткирип берүүнү катуу табыштады. Кутбек бир апта бою тынбай жол жүрүп, Чачтагы ордого келди. Биярсландын бул жерде эмес, Пайкенттеги ордодо экенин, жарадар болуп төшөктө жатканын угуп, шаабайы сууду. Ошентсе да хан бийкенин тапшырмасын аткарууга жан үрөп, Пайкент шаарына бет алды. Кербенин бий мырзага табыштап жөнөтүп жибергенден кийин Кара булут жанына ишенимдүү нөөкөрү Телтай менен эң күчтүү делген 2 жигитти калтырып, Биярсланды дарыламакка Пайкенттеги ордодо дагы 2 аптадай кармалып калган болчу. Тегинде күн ууга чыланган канжар менен сайып жиберген эле. Жаны кыл үстүндө турганда Кара булут аны куткарып калды. Болбосо Шейгунун ордосунда табыптар менен ырымчылар ууну дарылоого күчү жетпейт эле. Шейгунун Пайкенттеги сарайында колго түшкөн күңдү суракка алышканда, аны жана сиңдисин Карадарыянын калаасында жашаган Барат деген көпөс пулдун көзүн карабай сатып алып, Биярсландан өч алмак болуп, Сасаниттердин Бекаптар чебинин акими Пирузга алып барганын белгилүү болду. Көрсө, Барат менен Пируз дос экен. Пируз Пайкенттин беги Шегуга жана анын иниси Биярсланга деп 2 кызды тартууга жөнөтүптү. Атайын дайындалган күн кыз ордого келгенде ага тыңчылар жардам берип жүрүшкөн экен. Бул Кербен сарайга жеткенге чейин Биярсланды жана анын жолдошторун атайын баш кесер кошо аңдып келиптир. Кербен сарайга келгенде ал атайын дайындалган күн кызга жолугуп, ууга чыланган канжарды берип, экөөлөп тегинде өлтүрмөй болушканын айтып, күн мойнуна алды. Каары кайнаган Шегу күңдүн башын алдыртты. Баратты алып келүүгө жасоолдорун жөнөттү. Өзү болсо инисинин жанынан чыкпай, күнү түнү анын жанында болду. Шейшемби күнү эле Кара булут тегиндин абалы кандай болуп жатканын билгени келди. Жигит жаткан бөлмөдө бакшы аса таягын ургулап, сулк жаткан тегиндин үстүнөн секирип жүргөн экен. Жанында агасы Шегу отурат. "Амансызбы, ханым?" деп учурашты Кара булут. "Төргөт бекзадам, төргөт", деди Шегу отурган ордунан шашып туруп. "Бул эмне кылганыңар?" деп бакшыны көргөн Кара булут таң кала сурады Шегудан. "Бакшы да өз ырым-жырымын кылып, инимди айыктырса экен деп жатам. Бакшы жардам бере албайт. Ханзадага ууланган бычакты сайып кетишкен. Денесиндеги уу тарагандан кийин гана эсине келет." Шегу бакшыга токтот дегендей белги берсе да, ал оозунан ак көбүк чыгып, таң калыштуу бийин токтотподу. Башы көзүн шылкылдатып, бир топко ак урганын улантты. Желдеттердин бири жакын барып, колуна тыйын толо дорбону карматканда гана бакшы тынчый тушту. Күзөтчүлөрдүн бири жетелеп чыгып кетти. "Энимдин жатканына жарым айдай болду. Качан эсине келет? Канжардын уусу качан тарайт?"
деди Шегу жалоору инисин карап. Мен өзүмдү абдан күнөөлүү сезип жатам. Ошол күңдү кой десе болбой мен жөнөткөн болчумун. Душмандын мындай кылаарын акылым жетпеген, мен акмакмын. Антип өзүңүздү күнөөлөй бергенде эмне, деди Кара булут. Болор иш болду. Калганы Теңирдин колунда. Уруксат берсеңиз мен тегинди дагы бир ирет карап көрүп жолго чыгайын. Менин эсебим боюнча бүгүн эсине келиш керек. Дагы бир аз жүрө турсаң кантет? Кайтканым жөндү тегиним. Кеч күздө чыктым эле, кыш өтүп жаз болуп, ал тургай мына аптаптуу жайда келейин деп калды. Мынчалык узак сапарда жүрүп көрө эле келем. Эним айыгып кетсе, сени алтынга карк кылам. Эч нерсени аябайм. Кара булут калдая басып келип, Биарсландын жанына отуруп, билегин кармады. Тамырлары быжырайт. Жүрөгү шуулдап сойлоп өткөн жылан сымал шып-шып согот. Ханзаданын жакшы болуп кетерине көзү анык жеткен Кара булут жолго камынмай болду. Шеги аны узатып сарайдын бакчасына чыккан кезде күзөтчүлөрдүн бири келип, тегин көзүн ачканын айтты. Шегу этек жеңин далбактатып кайра артка чуркады. Ал чуркап кирип, Биарсланды кучактап алып кубанганынан ыйлап жатканын көргөндө Кара булуттун да көзүнө жаш тегеренди. Анын дагы дал ушул Шегудай күйүмдүү бир тууганы болсо, кандай жакшы болор эле. Эртеси Кара булут жолдошторун ээрчитип жолго чыгып, 2 күндөн кийин бир кыштактагы тааныштыкына түнөгөн болчу. Эртең менен жолго чыгууга камданып жатканда таанышы келип, силерди бирөө издеп келиптир дей салды. Келсин, ким экен ал? Деп ойлоп отуруп калды жигит. Үйгө кубанганынан мулуңдаган Кутбек кирип келди. Кара булут аны жакшы тааныйт, Айбарчага кызмат кылган жигит. Мынчалык алыс жерде Кутбек эмне кылып жүрөт? Чочуп кетти. Кел Кутбек, кел. Деги тынччылыкпы, эл журт эсенби? Деп сурап жиберди үрпөйгөн кербен башы. Сизди таап алганым жакшы болбоду, бекзадам. Сураштырсам, ушул кыштакка кеткендешти. Пайкенттен бара жаткан жолуман кайтып келдим. Сизге амандашып өтпөсөм болбойт, деди оюнда эч арамдыгы жок балпактаган Кутбек. Бул жерге кайсы шамал айдап келди? Кайсынысын айтайын, бекзадам. Айбарча Ханбийке кат жөнөткөн. 2 аптадан бери жер кезип жүрөм. Олтургандар бир кызык нерсе укчудай кулактарын делдейтип, анын оозун карап калышты. Муну баамдаган Кара булут телтай баштаган 2 жигитти чыгарып жиберип, ууру мышыктай болуп Кутбектин жанына жакын келип, жүйүртө басып отурду. Эмне болгон кат? Ханбийке Биарслан тегинге кат жөнөткөн. Эмне дейт? Эми бекзада өзүңүз билесиз да. Чакчая караган Кара булуттан чочуп кеткен Кутбек андан ары сүйлөй албай калтаарып кетти. Айт тез. Менин угушумча, Ханбийкебиз менен Биарслан тегин Кагандын азасы бүткөндөн кийин үйлөнөбүз деп антташып койгон экен. Бирок каскактай болуп, чигилдердин бекзадасы Бектур Ханбийкебизди жактырып калыптыр. Баяс баатыр куда түшүп келди. Ханбийке көнбөй ушул акыбалын катка жазып тегинге жиберген болчу. Чачтан таппай калып, анан токтот деп бакырып жиберди Кара булут. Өңү бузулуп, башы калчылдап кетти. Эмне деп турасың? Каткана. Бекзадам, тигил аттагы куржунда эле, өзүңүз билесиз, аманатты өз ээсине тапшырбасам болбойт. Кара булут Кутбекти өз отурган бөлмөдөн чыгарып жиберип, томсоруп отуруп калды. Көзүнүн карегиндей көрүп жүргөн Айбарча ушуну кылат беле, делдиреп эмне кылаарын билбей ичинен өксүдү. Акыры кандай болсо да катты Биарсланга жеткирбеш керек деген чечим кабыл алды. Эмне кыла турганын бир заматта ойлонду да, сыртка чыгып Кутбекти эендетип алып, бул тууралуу башкаларга тиш жарбоону катуу эскертти. Өзү аны ээрчитип, ушул кыштактагы байлар гана түшө турган мончого алып барды. Андан кийин алыс жолдон чаалыгып келе жатасың, өргүп ал демиш болуп, кербен сарайга алып барып түштөндүрдү. Оюнда Кутбекти шарапка мас кылып, катты алып жөнөп кетмекчи эле. Бирок ал ою ишке ашпашына көзү жетти. Кутбек ар бир ишти так аткарган жигит эле. Ылдамыраак тегинге жетейин деп кербен сарайга түнөгөндөн баш тартты. Жолго чыга берүүнү эп көрүп, канча айтса да болбой мойноп туруп алды. Аргасы кеткен Кара булут жигитти жиберүүгө мажбур болду. Кутбек Кара булутту көрсөткөн сыйына кайра-кайра ыраазычылыгын билдирген соң жолго чыкты. Кайыр кош баатыр, деди жигит узай түшүп. Айылга эртерээк барыңыз. Бектур Кагандын ашы бүтөөрү менен тойго камынып келип калабы деп ойлоп жатам. Кара булут кербен сарайга тез кайтып келип, жигиттерин мени күткүлө деп буйрук берип, өзү ала байпак жоргосун минип
Кутбектин изине түштү. Жолдо катар ойлору уйгу туйгу болуп, бир жерге токтобой кызганыч ичин өрттөп бара жатты. Чабарманды ак малай ага байкатпай куйрук улаш жүрүп отурду. Эл жок. Ээн жерге жеткен кезде жаасын ала чыгып, учтуу жебени Кутбекти көздөй мелжеди. Өз өлүмүңдү өзүң тилип алдың, балакай. Мен сени өлтүрөйүн деген оюм жок болчу. Кел жейип кете бергенден көрө менин сөзүмдү угуп, шарапка канып кербен сарайда калсаң болбойт беле, деди ал жигитке карап. Ошо маалда жаа кармап турган колу титиреп кетти. Кутбектин жалгыз уулу экенин карыган апасы бар экенин эстеди. Байбиче аны көргөн сайын алкап батасын берип жүргөн аял эмеспи? Жалгыз уулун өлтүргөнгө Кара Булуттун кантип колу барат? Кызганычтан мынчалык акылы тумандап баратканын ойлогон жигит демин ичине катып терең дем алды. Түн киргенин күтүп, катты уурдап кетмей болду. Бирок бул Кутбек деген неме атын катуу чаптырып токтой турган түрү жок. Жигит өзүн таанытпаш үчүн аттан түшүп, Персиянын базарларына барган кезде кийип калчу, бетин толук жаап кала турган кара чүмбөттүү кийимин алып чыкты. Ошол жерден колуна ылайыктуу таштап, кийимин алмаштырып, белин бекем бууду да кайрадан жигиттин артынан түштү. Бир маалда Кутбек аттан түшкөн эле, артынан барып, дал эле кара кушка эсин оодара чапты. Кара Булут эңкейип, жигиттин тамырынан кармады да, тирүү калаарына көзү жетип күбөрөндү. Адамды ушунча бара кылган акмак. Жөн эле эс алып, кыштакта калсаң болбойт беле? Анан ээрге артылган куржундан Айбарчанын катын сууруп чыкты. Ошондон кийин башын салбыратып, бир саамга өндөбөй отурду да, катты койнуна салып, Кутбектин аты качып кетпесин деп, жакын жердеги даракка байлады. Артка кайтып, өз колу менен жанын аман алып калган Биарсланды өлтүрсөмбү деп да ойлонду. Алсырап турган тегинге кайра дагы уулуу дары бердиртип, түбөлүккө уктатып коюш колунан келет. Ансыз да ордунан тура албай араң жатат. Уучуланган бычактан өйдө боло албай калды деп шылтоо айтканга дагы оңтойлуу учур. Чыны менен чаңгыт деп аталган бул уу менен ууланган киши эң кеминде 2 ай шал болуп жатып, тура албай баса албай калат. Кара Булуттун күчтүү табып болуп, чаңгыт тууралуу билгени үчүн гана Биарслан аман калды. Аны өлтүргөнү менен, бирок ошондо эле Айбарчаны карап калабы? Айбарчаны азыр эң биринчи кезекте Бектурдун колунан куткаруу керек. Кеч күгүмдө гана маанайы пас болуп, кербен сарайга кайтып келип, аны күтүп отурушкан Телтай баштаган жигиттерин ээрчитип ылдаптай жүрдү. Эртеси Кожокент калаасынын базарынан акчанын көзүнө карабай туруп, 4 келишкен күлүк аргымак сатып алды. Баарын жигиттери менен коштой минип, улам-улам ат алмаштырып чаптырып, Миң булакты карай жолго чыкты. Урматтуу угарман, сиз Гүлнура Жумалиеванын "Мен сүйүүнү тандайм" чыгармасын уктуңуз. Окуган Айгүл Мырзабек кызы. Кийинки бөлүмдөрдө окуялар абдан татаалдашат. Кадырман окурман, чыгарма жакса лайк басып, пикир калтырып, каналга катталыңыз. Сиздин колдооңуз каналдын өсүшүнө жана жаңы бөлүмдөрдүн тез чыгышына шарт түзөт. Биз менен болгонуңуз үчүн чоң рахмат.